Биягы туура болот. Себеби дегенде, мына Койчубек Асанович мен мына 3 жылга кетип атат. Мен келгенден эле Койчубек Асановичти тааный баштадым. Мына жеңемдин колунан дагы үйгө барып чай ичтик. Мына мен сиздердин семьяңар менен дагы жакындан билип дегендей тааный баштадым. Мына сиздер ушу курган үй бүлөнүн, үй бүлө болуп ушу өстүргөн балдарыңыздар бүгүнкү күндө мына биздин ошо Кыргызстаныбызга, Кыргыз Республикабызга жакшы салымдарын кошуп, өздөрүнүн ушу эли журту үчүн кызмат кылгандары белсендүү болуп атат. Бул деген ошо сиздердин баскан өрнөктүү жолуңар ушу балдарыңардын артынан уланып келип атат да. Эми, эжеке, мына сиз жакында эле, мына былтыркы жылы биздин районубуздун атынан, мен дагы кичине ошо салым бар деп коеюн, туура эле болгон экен деп атабыз. Мына биздин районубуздан, Жайыл районунан ардактуу ушу мамлекеттик сыйлыктардын ичинен ушу биздин Шааргүл эжекебиз алды. Бул жөн жеринен алган жок. Азыр айтылгандай, менин агаларым айткандай, буга эмгек кылды, эмгек жеткирди. Бир гана үй бүлөдө эмес, биздин ушу Жайыл.